Бишкекке келсем, менин досум тосуп алды. Элдос, карап кой, дос. Саада кылайын. 4 кило эле сумкамчы. Бир күнгө эле келгем. Ачылбады. Отургузгусу келбей атат окшойт, калп эле келди окшойт. Жок. Эле. Короче, у меня крик души, мындай аялдарга кайрылуу: самолетко чыкканда эмне кыласыңар өзүңөргө духи коюп? Ошо суроо бар да. Зачем духариться? Зачем бышылдатып куюп алып самолетко чыгасыңар? Суроо да. Пожалуйста, мындай самолетко чыгып атканда мындай духариться этпей эле чыккылачы. Самолетту көтөрүп койду бүгүн бир эжечи. Я понимаю, духиси кымбат экен, Баккара Руж экен. Но это не значит, что надо самолетто коюш керек. Адамдардын баары еле-еле чыдап келди да. Ошону айтып коеюн деп келдим эле, рахмат. Мен личный таксистим. Добрый вечер. Анан мени жеримди кой. Мыналарды карагыла. Бүгүн съемкага келдик. Ушундай кыздарды көрүп калдым. Качпагыла, кыздар. Общение кылайлы. Канчанчы жылкы болосуңар, кыздар? Канча дейт? 80-, 70-жылкы кыздар экен. Мына уйлардын мынасына маани бердим. Канча сүт чыгат мындан, эй? Жесть. Добротный уй экен. Болсо бул жерде бир бодибилдингке катышкан баланы көрүп калдым. Аябай плечолору чоң. Көп деле алган жокпуз. Кыргызстандын чемпионатына катышкан баланы көрдүм. Ким десеңиздер, Эмил Эсеналиев. Кандайсың? Позаңызга туруп койсоңуз, сиз чемпионат мирага катыштыңыз го. Алло. Көрүнөр да. Алло. Жөн жөн турса дагы ушинтип турат экен. Балда эч нерсе эмес. Мынаны карагыла, эй, ой. Бул жакта болсо уй, мал. Ферма. Мынаны карагыла. Красота. Мына тартып коеюнчу, суранып атат. Радик. Очень приятно познакомиться. Жигиттер. Оператор байкебиз. В, Вектор. О, Ошпу. Бар ушул жерде тамактар толук деп элестеткиле. Что есть. Ооба. Эмил байке Бирөөлөр отурган үстүнө келип алган жокпуз. чайга чакырды, алла ыраазы болсун. Ушундай китайкага алып келип, бизи курсак дың кылып койду. Спасибо. Болсун, рахмат сага. И өлөңдү көрөйүн, элдин алдында мына эки жаш эмне болуп атат? Мындан карайлы, элдин алдында. Тобо кылдым, тобо кылдым, уяты жок жаштардын буган кара. Өлөңдү көрөйүн, мындан кара. Фу, элиңди көрөйүн. Бүгүн бизде чоң майрам, чоң салтанат. Баскан жерин гүл кылып, майрамга бөлөгөн Динка досум Оштон келип, Асель эже болсо сүйүнгөнүнөн нан жеп отурат. Кандай гана бактылуубуз. Майрам. Оозумду ачайын дедим, суу алып кетет деп.